Бишкекское телевидение. Ассаламу алейкум, туугандар. Биз мынакей азыр малинанын плантациясына келдик. Бул жерде Маравила сорту. Мына ылдыйда алып келесиз жакыныраак. Бул ошол атайын көчөткө даярдаган экен, ошо 3 жыл тийбептир көчөттү, мындай алып, жанагы кылып, тамырлары өтө күчтүү. Бул жерде ушундай көчөттөр барат, чоң, жакшы, эч кандай бир начар тамырлуу көчөттөр барбайт. Бул мына Маравиланы билгендер мындай көрүп эле таанып аткандыр. Бою ушундай бийик кетет, аябай жакшы. Азыр 600 километр узактан келдик эле, кечкирип кетти, ошого байланыштуу азыр караңгыга карабай тартып атабыз. Малина Маравилла именно сортуна кызыккандар, заказ берем дегендер, заказларыңарды тезирээк бергиле, көчөттөр аз. Тем более азыр быйыл Кыргызстандан өтө көп элдер тигишип атат. Мындайча айтканда, бул көчөттөр калбай калат тез эле. Заказдарыңарды эртерээк берип жетишиңиздер. Маравилла сорту 100%. Туугандар, ошо номерларга байланышып, заказдарыңарды бергиле.